урматтуу депутаттар, бул жерде кыргыздын каада салты, үрп адаты, улуттук баалуулугу тепселип атса, маскаралып атса, уялбайсыңардан, гейлерди талкуулагандан уялып атканыңарга такыр түшүнгөн жокмун. Мен кыргыздын кызымын, мен чыдаган жокмун да. Мына коңшу өлкөлөр шылдыңдап атат биздичи. Ары жок кыргыз дейт, көкбөрү ойноп, кыргыз деп калпак кийип, намыс деп туу көтөрбөй эле койгула ушундан кийин. Силердин көчөңөрдө гейлерди кызыл тасыл желегин кийип, көтөрүп алып басып жүрөт депчи. Биз бул нерсеге мыйзам аркылуу бөгөт коюшубуз керек. Анан мен СНБнын өкүлүнө суроом бар да. Мына ошондо өткөндө Говори ТВ сайтына Рита Карасартова, укук коргоочу, НПОчу интервью берип атат да. Бул акциянын артындагы провокация дейт. Бунун артында ар бир бөлүмүндө ФСБнын представительдери отурат, ГКНБда дейт да. Ушинтип мына 5 каналга айтып атат, Азаттыкка айтып атат, болгон жерге айтып атат, бирок УКМКнын өкүлдөрү бир мындай жооп да берген жоксуңар да. Мына силердин ар бир бөлүңөрдө ФСБ отурат да. Ушул көчөңкү 8 марттагы провокацияны ошолор уюштурду деп күнөөнү силерге коюп атат. Бирок эч кандай жооп берген жоксуңар. Ошого жооп берип койгулачы азыр парламентте. Эмне деп айта аласыңар? Сурагыла анда Карасартова кайсы негизге таянып айтып атат? Урматтуу Жылдыз Аманбековна, сурооңуз баягы ФСБ деп баягы башка сөздөр айтканы алыс бололу. Бу жерде фактылар жок, андай тактылган жок. Анан баягы эми сөздөр айткан баарын Карасартова боюнча, башкалар айткан боюнча биз өзүнчө жумуш жүргүзөбүз ал боюнча. Эми ушу парламентте мына фракциянын лидерлери отурат. Эртең Кыргызстанга президент болом, министр болом, премьер болом, мен болбосом балдарым болот деген жигиттер отурасыңар да. Анан кыргыз деген аз эле, биз 5 миллионбуз. 1 миллиону башка улуттарды эсептебегенде. А эртең бул аз калкты ушундай батыштын таасири менен жок болуп кетсек, силер кимге президент болосуңар? Ушу жерде коррупционерлерге ичип жегиштер келгенде, саясаттын сасыгы болгондо өлүп талып, микрофон талашып, түнү менен мушташып чыгасыңар да. Анан кыргыздын баалуулуктары ушул келечеги болуп атса, мына унчукпай токтотуп коелу, талкуулабай эле коелу жана гейлерден уялып отурасыңар ушу жердечи. Негизи деген мага убакыт кошуп койсоңуз, эми болор иш болду да. Биз эми ошол тынч митинг убакыт кошуп бериңиздер. Ошол тынч митингдер мыйзамын өзгөртүү киргизүү зарыл да. Жана милдеттери боюнча жергиликтүү бийликтин, катышкандардын, коопсуздук органдарынын, уюштуруучулардын милдеттерди. Бу жерде уюштуруучулар милдеттери болуш керек да. Митинг качан өтөт, кимдер катышат, кандай плакаттар болот, ошону көрсөтсүн. 9 лозунг барбы? Эгер 10-чу лозунгу багышка болсо, Демилгечи катары жиңтип алыңыз. Укук коргоо органдары ошол лозунг үчүн аны камакка алууга мындай толук түрдө милдеттүү дегенчи. А мүмкүн тынчтык митингиде эртең террористтер чыкса, экстремисттер чыкса, хизбут тахрирчилер чыкса, гейлер тынчтык митингин өткөрөбүз деп кайра келе берсе, биз эмне карап отура беребиз? Бизде тынчтык митинг өтүп атат деп.